Арыбагыла, урматтуу окуучулар! Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Сүйүнбай Эралиев, «Жамгыр булут ырлары». Сабактын максаты: белгилүү акын Сүйүнбай Эралиевдин өмүрү, чыгармачылыгы боюнча кыскача таанышуу менен анын «Жамгыр» жана «Булут» деген ырлары менен таанышып, анын маани маңызына ынануу, бул аркылуу ата мекенибизди, жаратылышты сүйүүгө калыптанабыз. Кыргыз эл акыны, кыргыз эл баатыры Сүйүнбай Эралиев 1921-жылы Таластын Үч Эмчек айылында туулган. 1940-жылы орто мектепти бүтүргөн. 1942-44-жылдары фронтто согушта болуп, үч жолу оор жаракат алып кайтып келген. 1944-51-жылдары Талас областтык Лениндик туу гезитинин жооптуу катчысы болуп иштеген. 1954-жылы «Кыргызстан пионери» гезитинин жооптуу редактору болгон. 1959-1965-жылдары Кыргызстан Жазуучулар союзунун башкармасынын катчысы, 1965-67-жылдары Москвадагы жогорку адабияттар курсунун угуучусу, 1967-1984-жылдары Жазуучулар союзунун башкармасынын адабий кеңешчиси. 1939-жылы биринчи ыры жарык көргөн, 1949-жылы биринчи ырлар жыйнагы «Биринчи жаңырык» деген ат менен жарык көргөн. 1959-жылы «Ак мөөр» поэмасы. Негизи эле «Жылдыздарга саякат», «Жаңыл мырзанын керээси», «Ак жыттар», «Кесир инсан» сыяктуу поэмалардын автору. Токтогул Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты. Бүгүн биз «Жамгыр» деген ыры менен таанышабыз. Жамгырды болсо билесиңер, демек, жаан, жамгыр деп айтабыз. Мына ушул «Жамгыр» деген ат менен ыр жазган. Бүтүн жерге жамгыр жаады, жамгыр жаады чорголоп, а биз тышка чыга албастан калдык үйдө корголоп. Асман менен жер билинбейт, алды кийин түнөрүп, көл айрыкча көйрөңдөнөт, толкуп жарга тирелип. Асман жакта бирөө туруп бытырадан аткансыйт, анын баарын шашып ушуп көл койнуна каткансыйт. Даңгыр жерге көлчүк толуп, көз көз болуп жайнады, экиленип толуп ташып акты суулар сайдагы. Көк тулаңдар жалтылдашты, жашаргандай кулпуруп, тоо тараптан түркүнгүлдүн жатты жыпар жытуруп. Мен коргонуп олтурам да ойлойм жамгыр тууралуу. Жамгырдын да өз обону, ырлары бар, туурабы? Жалбыракка тиет дагы, шырп деп добуш чыгарат, темирлерге тийген кезде ыйлагансыйт ыңаалап. Үнүн кошуп дарактар да термелишет шуудурап, эмне мынча чаң болгонсуң, дене башың жуудурат. Чөптөр жерден баш көтөрүп умтулушат жамгырга, жалбырактар аны жутуп айтышкансыйт жан жырга. Жан жаныбар жыргап турат, жакшы көрүп жамгырды, көп сагынып калган экен, жер суусунун кандырды. Жамгыр, жамгыр, ар тамчыдан сезем тунук асманды, сенин өлбөс кубатыңдан жер ойгонот жаз жандуу. Жамгыр, жамгыр, ар тамчыдан табам күндүн нурларын, көрөм сенин ар тамчыңда. Жылдыз жанып турганын. Мына жамгыр дале жерге куюп жатат нөшөрлөп, куштар учпай олтурушат, качан бүтөр экен деп. Алаңгыча ыр жаңырды адыр талаа түздөрдөн, тоодон, таштан, Ысык көлдөн, жолдон баскан издерден, көк чөптөрдөн, дарактардан, түркүн тилдүү куштардан, ободогу булуттардан, булуңдардан, бурчтардан. Ал ыр жердин ыры болчу, чаңкаганын кандырган. Эми өтүнөт: «Тойдум, тойдум, токтогун», — деп жамгырдан. Жамгыр тынып тура калды, ырга тосуп кулагын. Ошол кезде кыт кыт күлдү тоо чаптырып булагын. Боору катып, кыткылыктап: «Алды жакта ким күлөт?» — деп, булуттун арасынан күн карады күлмүңдөп. Лагердеги чатырлардан тышка чуркап чыгабыз, жашыл жердин жаңырларын, жашырларын угабыз. Көк чөптү биз куттуктайбыз, көлгө салам беребиз. Толкундарда чаба куруп, жыргай түшөт денебиз. Жакшы жазылган, э, балдар? Карагылачы, ушул жамгырдын жаап атканы, аба ырайынын абалы кандай керемет берилген. Чорголоп жаап аткандыгы, нөшөрлөп төгүп аткандыгы, элдин үйдө корголоп отургандыгы, ошондон жаандан, демек, асман менен жер билинбей аткандыгы, ошол суунун арбындыгынан көл көйрөңдөнүп, толкуп ташып тургандыгы, өзүнүн жээгине, жарга урулуп тургандыгын сүрөттөп көрсөтүп атат. Ошол асман жактан бирөө туруп жана мылтыктын эле бытырасы менен аткандай деп салыштырып атат. Анан жанагы жерде, даңгыр жерге көлчүк толуп деп атпайбы, жана жылт жылт этип, көздү толтуруп аткандыгы, ошол мезгилде суулар бири бирине кошулуп, экиленип, толкуп ташып агып аткандыгы жөнүндө сөз кылып атат. Ал эми жанагы көк дулаңдар ошол учурда жалтылдап, өзүнчө бир күмүш сымал көзгө чагылып тургандыгы жөнүндө сөз кылынып атат. Шырп деп добуш чыгарат деп, демек, ыңаалап ыйлап аткансып. Демек, салыштырууларды карагылачы, балдар. Ошол эле мезгилде, демек, диалог иретинде кетип атат. Диалог, суроо салып, кайра ошого жооп бергенсип: «Эмне мынча чаң болгонсуң?» жана башка. Жамгырга суктану менен: «Жамгыр, жамгыр, ар тамчыдан сезем тунук асманды». Демек, ошол жамгыр аркылуу ырахат алып аткандыгы көрсөтүлүп атат. Эми биз «Булут» деген ыр менен таанышалы, балдар. Демек, жанагы эле асманда калкып жүргөн булут, ак булуттар деп коебуз. Карайм көктө булутту, кара чач, кара мурутту, көөдөй кара сакалдуу, тону сеңсел жакалуу. Чачтары жерде чубалат, жай алдырбай бир жерге келатат жел кубалап. Булут желге кайрылат: «Булкпачы, тонум айрылат. Минтип булка бергендей мен белем сенин өгөйүң. Жаалданбай тура тур, жамгырым жерге төгөйүн». Жооп берет жел анда: «Булут болгон менен да жок турбайбы акылың. Байкап кара акырын, кең талааны эгиндүү, буудай, арпа быша элек. Бышпаганы тегинби? Бышырууга күн керек. Демек, жамгыр төкпөгүн, таңдан кечке жадырап тийип турсун көктө күн». Анда булут кеп айтат: «Аксымсың да, — деп айтат. — Биз экөөбүз тууган да. Бир четинен асмандын бир четине кууганда чыкмак беле мүйүзүң? Андан көрө сабыр эт, акылдашып алалы. Сугарбаса талааны сугарбайлы, а бирок тетиги топ баланы суу кылып жолго салалы. Булутту жел укпады, турба менин жолума, сакалдан кармап булктаны. Сакалы келди колуна, капшытын ары кайрыды, калдактап учуп жөнөдү кара тондун айрыгы. Булут белем намыстуу, бул кордукка чыдабай, жашын мөлт мөлт тамызды. Айдап барып жел аны ашырды тоону алыскы. Көрдүңөрбү, балдар, өзүнчө керемет сүрөттөө болуп атат. Эң жакшы жазылган. Мына мында биринчи кезекте ошол диалог кетип атат. Сүрөттө көөдөй кара сакалдуу, тону сеңсел жакалуу. Карагылачы, ошондой эле ошол диалогдо кадимкидей жаалданбай тура тур, жаалданбай, ачууланбай деген маанини айтып атат. Анан жамгырдын дагы пайдалуу экендиги, бирок аны төгө бергенде буудай арпанын бышпай калышы жөнүндө, демек, жерге жылуулук керек экендиги, ошол күндүн тийип турушу айтып атат. Кечке жаай бербей, токтой тур деп айтат. Демек, мында дагы китебиңерден карап көркөм окуйбуз. Ырлардан жаттайбыз, сөздүк иштерин жүргүзөбүз китептериңерди алып, өмүр чыгармачылыгына акындын кайрылып жооп бергидей болобуз. Урматтуу окуучулар, биз ушу менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Демек, биз Сүйүнбай Эралиевдин өмүрү чыгармачылыгы жөнүндө кыскача түшүнүк алуу менен анын «Жамгыр» жана «Булут» деген ырлары менен тааныштык. Көрүшкөнчө аманчылыкта бололу.